Эл арасында COVID-19 пандемиясы токтоду деген пикир орун алууда. Бирок ал андай эмес. Дарыгерлер бүгүнкү күндө дагы коронавирустун жаңы учурларын аныктап жатышат. Маселен, акыркы бир аптада эле 30тан ашык адам илдетти илештирген. Алардын айрымдарынын абалы оорлошуп, ооруканада жатат. COVID-19 илдетинин балдардын арасында да катталып жаткан учурлары бар. 6 жашка чейинки балдардын арасында 8 бала катталды. Ушул эң акыркы 36 учурдун ичине 8 бала бул 6 жашка чейинки балдардын арасынан катталды да. Ал эми 3 учуру 65 жаштан жогорку адамдардын ичинен катталды. Калгандары бул 18тен 49 жашка чейинки адамдардын ичинен катталды. Пандемия учурундагы оор күндөр өтүп кеткенден кийин жарандар эмдөө маанилүү экендигин унутуп койгондой. Адистер COVID-19 инфекциясы башка вирустардай эле мындан ары биз менен жашаарын эстен чыгарбоону эскертет. Андан коргонуунун бир гана эффективдүү жолу эмдөөдөн өтүп туруу. Азыр биздин арабызда COVID-19 илдети кете элек, азыр арабызда жүрөт. Бул жана эч кайда кетпейт. Бул жанагы сасык тумоо, жанагы ОРВИ сыяктуу эле биздин арабызда калат да. Эми бул оорудан сактаныш үчүн бир гана эң эле мындай коопсуз ыкма болуп, бул вакцинация болуп эсептелет. Азыр вакцинация биздин баардык үй бүлөлүк медициналык борборлорунда жасалып жатат. Азыр биздин азыркы учурда Sinopharm жана Pfizer вакцинасы бар. Бүгүнкү күндө коронавирустук инфекцияга каршы эмдөөнүн биринчи дозасын 1.644.000 адам, экинчи дозасын 1.388.000 киши алса, бустердик доза менен 352.895 адам эмделген. Бул көрсөткүч республикада эмдөө процесси жай жүрүп жатканынан кабар берет. Калктын 65-70% иммунитет болгондо гана вирустун тарашы токтойт деген дарыгерлер жарандарды эмдөөдөн эринбөөгө чакырышат. Автандил Бактыбеков, Келдибек Уламбеков, СТВ.